Жалгызбай эне мени өлтүргөнү келип атат, түшүнөсүңбү? Кошкосондун армиясы. Өлтүргөн келип уруп атпайбы. Чыгам мен. Чында иштериң. Мен гана бензин алдым, өрттөйм өзүмдү. Мына, мына. Силер айтпеңилер. Уруп тепкилеген аялды актап салып атат. Актаппай атат. Боюнча. Биздин. 30 000 штрафка камап атат, ал тигини 12 эпизод менен апапак кылып чыгарып коюп атат. Эмне мыйзам карапайымга, жалгызбой энелерге иштейби? Эй, адам өлтүргүлө, камагыла жалгызбойлорду, жалаң бейкүнөө адамдарды. Мындай боло турган болсо, эмне кереги бар? Камалсын! Ош базардын мафиясы камалсын! Ош базардын мафиясы камалсын! Иштеген соттоңуз, иштен алыңыз. Сиздин чечимиңизге каршы чыгып, ротация бул ортасында 12 эпизод менен, 8 том менен Дилором Кадированы уюшкан топту актап койду. Бул эмне деген шумдук? 10 миңдеген кыргыздын, ошол жерде соодагерлердин тагдыры эгер ошол сотторго баары бир боло турган болсо, мен как профсоюз катары мага баары бир эмес. Иштебеген акчанын гана колу булгатынчы, акчага гана иштеп. Мына, кечээ күнү Кадирова Диларамды 12 эпизод менен таптаза кылып чыгарып койгон ушу сот сотпу, туурабы? Мына, чындыкта иштеш керек.